Altı ay bolboy ушунча жерибизди алдырып бердиңер, экөөң 5 жыл жашасаңар, Кыргызстанда эл калбайт го. Сада колоюн ойлонуп кыла. Суу гана багат Кыргызстанды. Ушу суусу менен гана турат. Ташиевиңам, Садыроваңа, Садыр Жапаровыңам жок болот бул суу кетсе. Күнү түнү дуа кылып чыктык эле, операциядан аман-эсен чыкса, бизди көтөрөт, Кыргызстанды мынтет, антет, карайт, бебечараны мынтет дедик эле. Кайра ал мынантып бизди какшаттыга, талада калдыкка, мына 10 күндөн бери талада жүрөбүз биз. Оразабыз менен жүрөбүз. Эже азыр бул жерде негизги чыккан талабыңыздарды айтып. Биздин талабыбыз жерибизди кайтарып берсин, өзү келип көрсүн көзү менен. Каерди берип атканын көрүп, билип анан кийин айтсын беремин деп. Көрбөй атып эле көчөдөн эле бере бирөөлөргө сураса. Не үчүн Өзбекстан сурабай? Өзбекстан бербейт бизге жер. Ма алып иштет деп бербейт. Не Кыргызстан бере берет жерини Өзбекстанга? Кыргызстан жери кеңирип өткөн, бере бергенде көргөнгө. Берсин оян Кытайга. Бизде өзү Кыргызстанда 7 эле область бар, Өзбекстанда 32 область бар. Кандай эле анан кийин биз кичине мамлекетти талаша беришет алат. Бизде бийликте айып, бардыгы бийликтен чыгып атат бул айып. Бийликти карабайт. Бул суу кетсе Кыргызстан жок болуш керек. Вообще Кыргызстан жок болуш керек. Бул суу кетсечи. Ушу суу гана багат Кыргызстанды. Ушу суусу менен гана турат. Ташиевиңам, Садыроваңа, Садыр Жапаровыңам жок болот бул суу кетсе. Сурайтат. Жетсин. Өзлөрү кошулуп өтүп кетсин ошо. Рас Өзбекстанда жашагысы келеби, кете берсин. Бизди жерибизди ордуна коюп койсун. Эже мисалы үчүн Ташиев буга чейин өзгөндө маалымат жыйын берип, элге маалымат бербеди. Ошондо сиздер бул жер боюнча маалымат алганы, бул жер боюнча суроо бергени өзгөнгө бардыңыздар беле? Бизде айткан жок, ал чукул эле келип кетиптир. Анын элдери деле анча деле билбей калышкан. Алар бекинип келишет, бекинип кетишет. Ойду таярланганда элде дежинде таярлап турган чыгарды дежинде эле сүйлөгөн, бизге ошону сүйлөткөн эмес. Ооба, элди сүйлөткөн эмес. Баякындай амалыны коругандар гана сүйлөп кетиришкен. Азыр бизди айыл өкмөтүбүз качып кетти го ошого окшоп. Кана силерге немеем бербей койду интервью буларга дагы. Келбейт. Алар өзгөндө чогулуш болгон жерде биздин айыл өкмөттү ham сүйлөтпөй койду. Даже мындай эл эмес, айыл өкмөттү сүйлөтпөй койду. Ооба. Алар даярданып анан келишет. Даяр кылып турат. Кече ушу жерде Кече ошо Ташиевдин заместители келиптир. Эчтекени чечкен жок. Эч жок дегенде телефон менен угузуп кой десек деле кылган жок. Ал Зайнит кандай эле элден башка не анын проблемасы бар? Ошо кече келгенде эмне деп айтышкан эле, ошону айтсаңыз. Ошо айтты неме кылып, сууну жерди бербейбиз деди. Бербейбиз деп бардыгы чече албай эле кетти. Мен чече албайм деди. O bala tudu öyle. Elin talağına ne degen cevap verirsin? Talağıma bergen yok, hiç para bergen yok. Men çeçel ben bulgar nimeni hızılda vağla dedi. Ana şu mutlu gidiver. Bunu yine bir karasak geçip kalktı. Çok. Telefonga tartmasam tartpagla ne tartasınlar bunu dedi. Amili sen bari çakırıp aldı. 20 insan çakırıp aldı. Men genç oğlum bunun kokunu şunday degende. Tartpagla. Telefonga tartpayla koygula. Telefon ağzı sen söyle emeği jetkiz dese men jetkiz albayım bunu dedi. Jetkiz albayım men dedi. Atı canımızı aytmasanız. Anar atım. Familiyanız? Narmatu Anar. Yaşınız? Yaşım 40 yıl. Kıskası Kamçıbek Taşiyev özü geliş gerek. Özü kol koyup, özü bizden, elden, jurttan görбөй turup ötkörüp berdi. Özü gelip mına eldin көйгөйүн чечип бериш керек, элге өткөрүп бериш керек. Баткенди тынчытып, эми Кара Суу районун калбага салып коюп кетти. Мына жогорку кеңешке шайланган депутаттар ham келсин. Эл шайлаган. Ушулар да келип биздин көйгөйүбүздү чечсин. Ошо биздин талабыбыз. Биз жерибизди бербейбиз. Кашык каныбыз калгыча күрөшөбүз.
Балдардын келечеги. Жер бергиче жан бер деген. Жан беребиз biz bu yerde. Бербейбиз жерлерибизди. Biz mına жаңы бийлик келди, элдердин көйгөйүн ойлогон президент шайладык десек, кайра бизди мына президент болуп шайланбай жатып, элде жерлерди сатып атат. Баштагы президенттер кем байлыктарды сатса, биздин Камчыбек Ташиев, Садыр Жапаров жерлерди сатып атат. Biz эч качан жерибизди бербейбиз. Жерибизди коргойбуз. Biz аялдар, мына жаштар, эркектер бардыгыбыз ушул жерде турабыз. Biz Özbekistan'a hiç kaçan yer vermeyiz. Atı jönüm Ergeçbayeva Kıyal. Kıyal? Ova. Ergeçbayeva. Ova. Men söylesem, urmatlı Kamçыбек Ташиев. Sen uşul жерди көрбөй туруp, кандай кылып берип койдуң билбейм. Мен билбей берип коюпмун 100 гектар дейсиң. 100 гектарды билбегенден 50 гектардан билбейсиң сенчи. Кел ушул жерге анан элдин тагдырын чеч. Sen 19-жылы Баткенде берген интервьюңа караганда азыркы Ташиев башка болуп калдың. Sen o берки мурунку жер саткандардан өтүп кеттиң, чемпион болуп, жердин баарын сатып атасың. Biz бербейбиз жерибизди. Эч убакта ушу Шаркансай каналынан бияка 50 метр эмес, 50 сантиметр эм өткөрбөйбүз. До конца турабыз ушул жерде. Кудай кааласа эл турат ушул жерде. До конца турабыз. А кече келген бийликтер эчтекенин карапайым элдин муңун укпай эле кетип калдылар. Кайтып суун айтып суун алабыз деп. Суун алса кайрак экен. Ооба да. Суу биздин жашообуз суу. Бул жерде суу болбосо кыйын. Жерибизди ham berip, suubuzdu ham berip, bir жолу элибизди ham сатып берсин, bir жолу шаяктан кийин неме кылалы. Ошол да. Өздөрү өтүп жашай берсин. Бербейбиз жерибизди биз эч убакта. Өтпөйбүз. Жерди бербейбиз. Кашык каныбыз калганга чейин турабыз ушул жерде. Мына 6 күндөн бери ушул жерде турат. Кече келип алышы бир эле бала бар экен де. Жалган ол. Элдерге эч маалымат бербей келип, жашырын кетип атышат. Өздөрү жашырын келди. Ушунча эл турду неме кылып. Эми орозо мал экен, кичине тиричиликте барып, келгичең олар келип, кайра кетип калыптыр, элдин муңун чечпей. Бекинип келип атат. Бар элди ham көрсөтпөй, эки эле бала бар экен деп атат. Жалган ол. Мына ушу кыргыз тол адам турган ушул жерде. Жалган. Кече ошондо Өзбекстан делегациясы менен Кыргызстан делегациясы бул жерде жер өлчөп атышкан беле, кандай болду? Ошо аппараттары менен өлчөп баштаган экен, мына жерден элдер каршы болуп тарттырбай койгонбуз. Камчыбек Ташиев келгенде ham тарттырбайбыз. Эч кимди тарттырбайбыз эч убакта. А олар Өзбекстандын адамдары, делегаттары мына көлдүн үстүндөгү плотинанын үстү менен келди. Бизкилер буяктан жашырынып келди. Ошончо элдердин немесинен неме кылып, келип ham ошо жерде турган адамдар тартпай, бир эки адам тартып коюп кетип калышты ошо. Кыскасы карапайым элдин арыз муңун уккан адам жок биз неме кылганда. Азыр сиздер бул жерге боз үй тиккениңиздерге 5 күн болуптур, анан наразычылыкка чыкканыңыздарга бир жумадан өтүп калды да бул жергечи. Ал убакыт арасында сиздерге кандай жооп болду өкмөт тарабынан? Эч кандай жооп болгон жок. Протоколдорду сүйлөшүп атабыз деди, бир дагы маалымат келген жок. Ошол эле майдан болду. Кече зам губернатор келгенде ошол сөздөр эмне болду десек, эми чечилет дейт. Эми качан өткөрүлгөндөн чечилди болду деп коет экен, андан башка жок. Өтүп болду. Биз ондай кылдырбайбыз, өткөрбөйбүз. Ушул жерде турганыбыз турган. Карапайым элдин тилеги ошол. Биз бийликке каршы чыкканыбыз жок. Жерибизди бербейбиз деп турабыз, ушул эле. Ушунча бала чака. Башка эч кимдин кереги жок. Бизге ошо жерибизди берсин. Раз бере турганбыз, ана чек бир үйдө 5тен 6дан балдар отурат. Ошону берсин жерден 10 сотук 15 сотуктан бул. Чек жок. А оларга 4 сотук жер бербейт дагы, бир мамлекет сураса 100 гектарды берип коет. О Арашандагы жерге бизге бир тиынча пайдасы жок. Олар ойлоп атат, 3 гектар жерге очистка курсак, алганына дом салып сатат да олар миллиарддаган сомдорго. О Арашандагы жер 100 гектардын бизге кереги жок. Камчыбек Ташиев берсе ошо анабы наркы Ташакурдагы жерин бере берсин, өзүнө 1000 гектар алды, мындай кылдым дейт. Ала берсин, ол жерин алып турганда биздин 50 гектар жерибизди берип коет. Ошо наркы жактан берсин, карасунун жерине тийбесин. Бербейбиз. Азыр туз эфирдебиз да, беке. Азыр бул жактан көрсөтүп коесузбу? Биз камераны бул жакта көрсөтөлү азыр. Кайсыл жерлерди ал азыр 50 гектар эгерде ушул жактан берилет дей турган болсо, ошондо кайсыл жерлер берилип кетиши мүмкүн? Азыр бул жерден биздин неме кыла турганбыз, олордун бере турган жери мына Шаркансай каналы.
Ушудан барып туруп, мынау чөнтөк Кудай Алла Таала ушу жерден эле бөлүп койгон. Мындай караса көрүнүп турат түшүнгөн адамга. Ушу чегара мойдон эле калса болот эле. Азыр олар бөлсө, ана ушу суу бөлгөндөн наркы поворот турат го. Ошо месчит турат. Мына месчит салды олар. Ошодо мынандай келтирип, мына кырлап туруп ушундайынан кетет, ушундайынан. Азыр кече айдап атат, жол кирбейт деп. Жол кирбесе олар жолду неге кызыкчылыгы сурап атат? Жол, мынау жолдун баары кирип кетет. Ошондо жол деп атканда мына асфальт жолду айтып атат. Ооба, асфальт жолда. Булар жолго муктаж деп атат. Мына бул жакта олардын мына бир жакшына жолу турат мына. Олар ушунча 30 жыл, 40 жылдан бери мукурабаган жолуну булар шылтоо жолда. Биздин мына заставалар эми мына жерде погром войсканын турган жери бар эле капасы. Уялуу оны намыздан өртөп беришиптир. Намызданып капаны өртөнөт, элди сатышканда намызданбайт экен буларчы. Мына жерлер ушу мына Шаркансайда мына жака өткөрбөш. Биздин максат ушу каналдан бияка өткөрбөш керек. Мына анда кичине жер турат, көрүнсө камерага алып койсоңуздар болот. Ушуну 3 жыл мурун өткөрдүм, мына сууну чыгарып азыр тосуп, ар 10 метрде бирден вишка бар. Биздин вишка эмес, солдаттарыбыздан жок болуп кетти эми. Ошондо азыр нол жерде ошондо солдаттардын кепеси бар беле бул. Булар эле намыз кылып өртөп, жер саткандан намыз кылбайт, кападан намыз кылышыптыр. Мына ушу турган жер мынанда бүт өтүп кетет ошондо неме кылганда. Биздин алам болгонубуз, күйгөн жерибиз ушул. Ушу жаштарга түбөлүккө калсын деп, биздин ата бабалар ушу жерди калтырды деп, сүйүнсүн деп гана турабыз ушу жерде. Ошондо наркы жердеги дамба ошондо суу бөлүштүрө турган дамба кандай болот? Ооба, суу бөлүштүрөт. Ошол жерде Шаркансайга бөлөт, ана Сабай каналына бөлүнөт. Сабай каналына бөлүнгөндүн суусу мына сезондо сабайлыктар сайдын боюна күрүч чегет эле. Ошо мезгилде токтотуп коет. Пактасы ham өлөт, күрүчтөрү ham өлөт. Ошол Кыргызстанга суунун канча көлөмү өтөт ошондо? Канча пайыз өтөт ошондо? Эми бул жерден өзү азыр эле неме Сабай ичет, берден Телман ичет, анан Бытырша ичет, ушу Октябрь ичет, азыр эле ичет өзү бул жерден. Сарай айыл өкмөт ичет. Ошолор эле ичет, анан Сабайдан азмаз ичет, ошол мезгилде эгин эккен мезгилде сырас токтотот булар. Ошого өтүп алган. Эгин пакталар ham болбой калат. Мурун ушу мына Сабай айыл өкмөтү мына турган жерлерге биз пакта экчилек. Азыр суунун жоктугунан мына жаңарыктан келген сайды ушу Өзбекстанга айдайт. Бизге айда десек, алып платный. Бизге ар гектарына 1000 сомдон төлөйбүз сууну. Ушул жерге пакта, Кыргызстанга төлөйбүз. Пакта эгет элек, башка кылат элек, айтакын ташып ушул жерден 2 жол, 3 жол болгон герой болгон. Азыр эми бизди кайракы кылды. Эми кайракы кылганысы эми Өзбекстанга жерибизди берип коюп атат. Азыр өткөндө бир жума мурда сиздер топтолуп видео чыкпады беле? Бул жерде наркы чегараны бул жакка зымдарды тартып алды депчи, кайра алдыңкы Кыргызстан жакка өтүп алды деп. Ошондо Өзбекстандын вышкалары, наркы зымдары кайсы жакка чейин келди ошондо? Ошону көрсөтүп каласызбы? Азыр мынал жакта турат. Өзү мынал жерден дагы айтып кетейин, мынау азыр көрсөтүп өттү, 50 гектар, 100 гектар деп атат го. Ушул жерде мурун Өзбекстан самогонду тоскон. Тоскондон кийин Танаев келип туруп, бул биздин жерде туруп тактап, ошо малда кайра Өзбекстанды өткөрүлгөн мына Шаркансайдын буягына. Онан кийин анан булар мына законный келип тоскон жери мына жакта. Латактын ар жагында. Незаконный. Мыйзамсыз тоскон. Ошо азыр мына бозоргон жак биздин немелер. Мына жакка нарака. Мына вишкалардан жок болуш керек да. Вишка жок эле. Кайсы жылга чейин бул азыркы Өзбекстандын вышкалары кайсы убакытка чейин болбу? Кайсы жылга чейин болбу? Кайсы жылдан кийин бул жерге келди? Мынау 2 жыл 3 жылдан болду. Мурун биринчи бөлүнгөндө мынау көлдүн үстүндө плотина турат го. Ошо ортодон неме болгон. Бөлүнгөн. Биздин угушу Танаев келгенден кийин. Мынау баш жакты биздин солдаттар карай турган болгон договор боюнча. Ошондо мына сетка мынандайынан түшкөн. Азыр эми сетка жылып мына ар 10 метрде бирден вишка бар. Биздин вишка эмес, солдатыбыз жок болуп кетти мына. Мына ал жак бизге карайт, оң жак. Мына сол жак Өзбекстанга карайт. Булам азыр мына жерден көрүнгөн менен нар кашатта дагы бир 50 гектар Кыргызстан жери кирип кеткен. Анан азыр кече Ташиев айтып атат, көлдүн боюндагы сууну 1000 гектар бердик буланча деп атат. Мына акыбалы. Бул жерге бир жерден гана суу ичет. Ана чекеден түшсө адаман батып калат, малан батып калат. Бул жердин бизге бир тыйынчалык кереги жок. Керек болсо Ташиев ошо жерди ала берсин. Мына акыбалы. Кече Кызыл Октябрдан
Мына алгадан барган адамдарды эч кимди киргизген жок. Мына акыбалдуу суу. Малдан болсо мына жерден бир эле жерден суу ичет. Ертең ачык болот, балык тутат дейт. Балык эмес, абадан дем ала албай калабыз бул жерден. Мына суу, мына таштагы ушул жерлерди 1000 гектар алды. Кайра берип атат дейт. Өзүбүздүн жерибизди өзүбүзгө берип эле алдап койду. Ушул эми. Ошо элдин карапайым сөзүн угуп койсо, келсе ошол жерге. Элди кыйнабай. Биз ошо дыйканчылыгыбызды кылат элек. Эми кандай чечилет билбейм. Ошо кайсы малда камчыбек ташыйып келсин. Карап турабыз ошо неме талап ошо. Жер 1 сантиметр жер бербейм деп атты эле, 1 сантиметр эмес 1000 гектарлеп сата баштады. Коммерцияны бияктан күчтүү кылууда ал. Ошо келсин. Элдин талабы ошол. 1 сот деген бербейбиз биз. Мына ушул жерде карыган энелер, 10дон баласы бар энелер турат. Кече келип onu тартпай эле бир адамды тартты дагы эч ким жок экен дейт. Мына адамдар мына Оз ачарга мына адамдар мына жардам көрсөтүп ушул жерде турат. Мына кетпейбиз биз. Кече саат 9-га турайык десе болбостон кетишти. Тургуласыздар биз окшоп деди. 70ге чыгып мына заманда келип атабыз. 10 күндөн бери жерге. Мына балдар зонон турат. 20 күндөн бери тополоң ушул жерде. Uşu balam şu taşıyıp gelsin biz de buna baş kayraqı cemine görüp otasın. Su çok azmaz malımız su içet. Özü su içmeyiz bundan. Saat menen su içeriz. Özü bu аймакта мына компромат суу сактагычыдан. Бул жерде өзү тарыхка карап айта турган болсок, бул компроматты куруштун бирден бир максаты бул жакта 100 000 гектар сугат жер болгон да. Ага суун жеткизип бериш керек болгон. Ошо менен биргеликте эле дагы 10 000 гектар жер кошкон да, 110 000 гектар болгон. 110 000 гектарга суу жеткизиш максатында бизден бул жерди алган да. Мунун ордуна алар бизге таштак, эч кандай өсүмдүк өспөгөн компенсация төлөп берген да. Баягы биздин сугат жерлерибизди, эгинеге турган жерлерибизди басып алып туруп, кайра анын ордуна бизге асман менен жерде мындай айырмасы жок да. Бунан суусу жок, эч нерсе өспөгөн таштак аймактарды бизге өткөзүп берип койгон. Ошол эле учурда бул жердеги талаш аймактардын бар жогун тан алышыбыз керек. Өзбекстанга өтүп бүткөн. Бул жерде талаш эмес, Кыргызстан аймагына чечилген аймак дагы деле Өзбекстанга өтөт деген сөз болуп жатат да. Ошол биздин айылдыктар 15 күндөн бери чет өлкөгө кетпей, ушул жерде мекенин коргоп, активдүү катышып олтурушат. Жада калса Россиядан келип олтурушат. Ал жактан ар кандай акча каражаттарын салып колдоо көрсөтөт. Бирок биздин ишибиз ачышкан жери биздин талаш аймак жерлерибизди дагы Өзбекстанга өткөзүп берип, жада калса өзүбүздүн аймагыбызды дагы компенсация катары алган аймагыбызды дагы кайра Өзбекстанга өткөзүп бератат да. Бул акыйкатсыздык болуп эсептелет. Мындан кийинки кадамдар кандай болот сиздер тараптан? Эми мындан кийинки биздин кадамдарыбыз бул жерде биз бекем турабыз. Бул жерден 1 метр дагы жерди Өзбекстан Республикасына өткөзүп берүүгө биз макул эмеспиз. Каршыбыз. Ташиевдин келишин неме кылабыз? Биз Камчыбек Ташиев Кыдыршаевдин ушул биздин аймакка келип, ушул аймак менен таанышып кетүүсүн биз талап кылабыз. Аты жөнүңүздү таныштырыңыз. Аты жөнүм Шамырбек уулу Дайырбек. Жашыңыз канчада? Жашыбыз 24-тө. 25-ке. Биз дагы ушул айылдын тургуну болобуз. Жашыбыз 24-тө, атым Бектурсун. Биздин талап, негизги элдин талабы азыр Камчыбек Ташиев ушул жерге келсин деген талапта чыгып атабыз да. Ал киши айтты, Бишкекке келгенде Ташкентке делегациянын баштап өзү барды. Делегациянын башында протоколдорго өзү кол койду. Ал киши өзү ошол жерде маселени чечкенде эң башкы ролду өзү ойноптур да. Анан ал жерде мындай маселе чечилиптир. Өзбек тарап сураптыр. Бизге дептир Платина Анжиянга карап турганда, Платинанын сол жак тарабынан 100 гектар жер бериңиз десе, ал киши айтыптыр, мен дептир айтып атат, башында билбей туруп дейт, ал жерди билбей эткенмин деп атат, билбей туруп макул 100 гектарга макул деп коюпмун деп атат. Анан ал жердин жергиликтүү өкүлдөрү келип мага айтты, ал жерде биздин пограничный застава бар, көрсөтүп койгула пограничный заставаны, ушул жерде турат. Эгер 100 гектар болсок, пограничный застава өтүп кетет экен, бизге кооп, мындай коркунуч жаралат экен деп атат да. Биз 50 гектар берсек болот экен деп айтышыптыр. 50 гектар эмес, 50 сантиметр бергенге дагы болбойт. Бул жердин себеби стратегиялык мааниси өтө чоң жер. Ал киши айтат, мен билген эмесмин, көргөн эмесмин деп атат. Элдин талабы келип көрсүн. Эгер өзү келип көрсө көрүнөт, Ош шаары мына Ош областы алаканга салгандай көрүнүп турат. Эгер бул жер Өзбек тарапка өткөн болсо, мына суудан Кыргызстан бир тамчы пайдаланганга акысы калбайт.
биз жака өткөн дарыяны бууйт биринчи очередте. Кыргыздын суусу 3 канал келип куят буга, 3 дарыя. Ошол 3 дарыянын суусун кайра Кыргызстанга сатып баштайт. Бул өзү Кыргыздын суусу. А биз өзбек тараптан бир тыйын суу үчүн акы албайбыз. Эмне үчүн кайра дагы ошондой жерлерди, маселелерди чечпей туруп, бул жер каралбаган жер да өзүчө. Бул жердин тарыхын изилдеп келгенде Кыргызга тиешелүү. Өзбекстандын жери чын-чынына келгенде 150 метр гана акысы бар. Ошол беттен бул жака. А өзбек тарап сурап атат экен, бизге ол жердин максаты, алышыбыздын максатыбыз деп атат экен, өзбек тараптын максаты. Биз ошо платинаны ремонт иштерин жүргүзөбүз, жол менен чыгып барып деп. Ол жол мынанда турат. Эки жактан жол бар да. Бир жагы Кыргызстандан, бир жагы Өзбекстандан. Кыргызстандагы жолдун абалы начар. Өзбекстанда керек болсо арчалардан бери тигип, кечинде жана турган прожекторлорунан бери коюп, ушундай жалтыратып койгон да. Ошол жактан чыгып ремонт иштерин толук жүргүзгөнгө Өзбекстандын мүмкүнчүлүгү жетет. Биз жака эч кандай муктаждыгы жок. Өзбек тараптын кызыккан жери, токо терин айтканда, жерди алыш керек дагы. Бул жерден бүтүндөй Ош шарын, ушундай Кыргызстандын түштүк аймагын керек болсо бул жагы жаллабат. Түштүк жагын бүтүндөй контролго алып турганга Өзбекстан кудурет немесин мүмкүнчүлүк алат да. Биз азыр Өзбекстан менен тең ата, тең тайлаш ушундай Өзбекстанга сүр көрсөтүп турган жер, ачыгын айтканда мына ушул биздин суу. Биздин суусуз Өзбекстан куурайт. Биз бербей койсок дагы болот сууну. Азыр элдин талабы, максаты бир карыштагы жер бербейбиз. Эгер бийлик берсе берсин. Берсе желекти тартып койгула. Желекти кошуп берсин. Кыргыз үй, боз үйүздү кошуп берсин. Мына элди берсин. Анан кийин бийлик өзүнүн ишин жүргүзсүн. Эл өзү билгендей бул жерде кадамга барабыз. Биздин кадамдар кан төгүүгө чейин барат. Биз ошого даярбыз. Азыр мисалы үчүн сиздер Камчыбек Ташиевти келишин талап кылып атасыздар да бул жергечи. Эгерде ал келди дейли макул, сиздер ал менен кандай сүйлөшүүлөргө барасыздар? Жо, ал кишини биз келсе, биринчи кезекте биздин бере турган суроо, биздин кыла турган талап эмне үчүн ошол жерде жергиликтүү өкүлдөр дагы биз Ошко барганда сурадык да. Силер ошол жерге барып жеринин стратегиялык маанисин карадыңарбы дегенде, ал кишилер айтты, биз билген жокпуз, ачыгы ал жерди билбейбиз дагы, барбадык дагы деп атат да. Ошондо Ошто өкүлчүлүктөн, өкмөт өкүлчүлүгүнөн Өкмөттүн өкүлчүлүгүнөн дагы мына зам губернаторлор айтат да. Аларда өтө чоң кемчилик бар да. Камчыбек Ташиев айтат, мен ал жерди жеринен барып көрбөдүм, билбейм, көргөн эмесмин деп. Ал жака Ташкентке барганга чейин алар чечиле турган границаларды келип көрүп кетиш керек эле да. Жергиликтүү эл менен жолугуп, ушундай маселелерди талкуулап, анан Ташкентке барыш керек эле. Эмне үчүн эл менен сурашпай, эсептешпей турат дагы барып туруп маселени чечкенге кандай акысы бар? Туура бийлик өкүлү мамлекеттин башында турушат. Бирок мамлекет элден куралышын унутпаш керек да. Кааласа эл бир заматта түшүрөт бийликтин үстүндө адамды. Кааласа бир заматта көтөрөт. Кечеги күн революция болгон күндөр кайталанбасын десе, ачыгын айтканда ушул жерге келсин дагы, эл менен жолугуп, ачыгын айтсын. Туугандар, мен протоколго билбей кол коюп алыптырмын. Протоколдо колумду алам. Ал жерде мамлекеттик келишим болгондо өзгөртүүгө макул деген жери бар да. Өзгөртсө болот деген. Ошонусун өзгөртсүн дагы. Ошол 1050 гектар болду ал жактан деп атпайбы? Ошол 50 гектарын кайтарып берсин дагы, биздин 50 гектар жерибизди ордуна коюп коюшун биз талап кылабыз. Ушул биздин сөз. Бирок сүйлөп бергиле маялдаган. Жакшы. Кимиң эре болсо, качпай мындай камераны. Bir hafta surokta, bir hafta gelmese biz özümüz çek tatağız bir. Bizi koşsa kımbat rahaqa alar, yedi dağ. Var Özbekistan'dan yer iş bırak. Baldarımızda yer aldırılacağız, görme eşik iş. Yalan bizi sular mınalar. Alay kudan geliyen, alaydan geliyen sular.
Урматтуу клубтун көрөрмандары, эл айтып жаткан азыр мынау Өзбекстандын вышкаларынын ичинде Өзбекстандын солдаттары бар экен. Бул жерде кадимкидей вышкада күзөтчү ошол камералар иштеп турат экен. Ал бул жакта элди айтымында бул жакта азыр нол тиги арчанын астында биздин чегарачыларыбыздын кепеден болгон ошо кепеси болгон экен. Ал жерди элди айтымында бир эки күн мурда өздөрү өрттөп өздөрү ошо кепени алып коюшту деп айтып атышат азыр. Азыр бул жерде боз үй жергиликтүү эл боз үй тигишкен, анан боз үйдүн астыңкы жагында движок деле бар. Бул жерде жергиликтүүлөр 24 саат ушул жерде болуп атабыз, түнү деле ушул жерде калып атабыз деген сөздөрүн айтышты. Cengi bir ömür bile durmayısın ama yemeğe. Sen bizim talabımızda uqqanı gelsin, bizim elin talabı uşul yer ata-babamız şu yerде çoğoyğumuz şu törölgönbüz. Mına bizim ele mına Özbek tuğandarının vişkaların qara. Bir sonun kışın jayın toңбойт bularчы. Биздин солдаттар мына жерде камыштан жасалган капа бар эле. Кече Өзбекстандын өкүлү менен Кыргызстандын өкүлү келе айтат десе, кайдан жайдан кабар келди. Бирөөсү келип өрттөп, суу сеп, шыпырып таптаза кылып коюптур. Биздин балдар кышын жайын камыш капада жашайт. Солдаттар, бизди коргон солдаттар. Булардын көрдүңбү? Сонун ар биринде бирден солдат турат. Камералар турат анда сонун болуп. Биз эч качан бербейбиз. Камчыбек Ташиев дагы, Садыр Жапаров дагы уга берсин. Укса мени пенсиядан негиз ошо кылсын. Коркпойм мен Камчыбегиң анам, Садырың анам коркпойм ка. Ошол биздин элин талап жерди бербейбиз. Балдарыбызга, небере, чебере, урпактарыбызга чейин бербейбиз. Биздин жер бир, ата-бабабыздан калган жер бул. 1 метр дагы жер берилбейт бизде. Болбосо бербесе, эч ким келбесе, кечеги келген өкүлдөр айтты. Бир жумада келебиз деди. Келбесе, баарыбыздын үйдө балдарыбыз 5тен 6тан балдар келиндер каласа калаган күнү качып кетип атат, үй жок деп. Ошолорго чек кылып тартабыз мына жерде. Өзүбүз кожайынбыз. Кимиңердин чегиң, баарыңардын чегиңер жок, үйдө турасыңар. Ташип келбесе биз ошондой эмеге барабыз биз. Канай мына биздин Саматтагы келбей элдин талабын укпастан кетип калыптыр Саматтагы. Элдер бардыгы ошончо элдер. Мына жогору жакта шайланган депутаттар келсин бизге. Сады Жапаровду эл не кылды эле? Элдер барды колдоп, түрмөдөн сүрүп чыгып, сүйүнүп, ошо Сады Жапаров бизди колдойт экен, адамдардын эмесин оңдойт экен деп алып чыкты ошо Сады Жапаровду. А Сады Жапаров не кылды? Элдерди кайта уратып койду го. Башы кирип кирбей эле жерлерин сатып, элдерин эми Өзбекстанга элдерин сатып берсин аны бизде. Балдарыбыз жатат азыр үйдө. Чеги жок. Бир үйдө 2 келин, 3 келинден жашап атат. А 5 сотук жер беришти, иш орнушат. Ай биздин жерибизди сатып. А биз бардыгы кара дыйканбыз. Балыбыз куптул иши жерден эле жашайт. Иши жерден эле 4-5 малы менен дыйкат жашайбыз. Анан башка ишибиз деле жок, биз базарга чыга албайбыз. Анан кийин ынтымак айылдын жергиликтүүлөрүнүн негизги кана мына эми кечекиле болгон депутаттарыбыз жок. Өзү чоңдорду шайлаштын деле кереги жок экен. Өзү мына кечекиле болгон мына бир мектеп менен депутаттарыбыз жок. Мына айыл өкмөттөрүбүз жок. Бирок биз жерибизди бербейбиз. Өзбекстанга жер бергиче ошо жаныбызды берген жакшы. Биз мына мен 62-ге чыгып атам. Бербейбиз жерибизди. Онон көрө ошо жерди беребиз деген жерге элдерибизге чек кылып берсин. Болбосо ошол жерде жата беребиз бизге. Наныбызды алып келип, ошо эптеп, чайыбызды алып келип жата беребиз ошол жерде. Бербейбиз. Камчыбек Ташиев жерге Сады Жапаров өккө келбесе бербейбиз. Ким экен олар? Эл үчүн эме болот деп, буну кандай адамдар түрмөдөн алып чыкты бардыгы. Эми сүйүнүппүз биз, жыргайбыз деп. Жыргабай эле мына орозодон не кылтабыз? Балдарыбыздын эмесин келечеги үчүн биз бербейбиз берди. Баары малыбыз ушул жерде жашайбыз биз. Бербейбиз укам. Силерден сураныш жеткизгиле ушуларды. Биздин сүйлөгөн сөздөрүбүздү келсин иши жерге. Келбесе иши жерде отура беребиз биз.
сүйлөдүм дагы сүйлөй берейин. Баягы деле сүйлөдүм эле биз негизги мемебиз бу жерде дыйканчылык, мал чарбачылык менен иш кылабыз. Жана башка эч кандай мемебиз жок, ишканалар жок, жеке ишканалар жок. Ана мына бизде военный частыбыз бар. Военный часттын балдары ушу салпактап жөө келет. Машинасы ham жок. Бир колунда продукта, бир колунда автомат көтөрүп келип, ушу жерде 4 камышты мындай кылып койгон. Ошо жерде бакалашкага суап келип, ушу жерде жашайт. Биз себеби маевкага чыкканда балдарыбыз менен келип ушу жерде биринчи майларда келебиз, көрөбүз солдаттарды. Бечара эле ачка, жегени килки, тушонка. Бир жада калса тамак ашы да эме нормальный эмес да. Үй бүлө багы. Таштан эме деген бар, эсен деген. Ошо багып атат ишет. Мен көзүм менен көрдүм. Айран, сүтүн, нанын берип атат ишет солдаттарга. Ишеде турган солдаттарды багалбаган чоңдор чоң ошо президентпи. Аны битте вышка куруп бере албайт солдаттарыбызга. Ал болот саатына, ар 2 саатта солдаттарын алмаштырып турат машинасы менен. А биздикилер болсо салпаңдап бечерелер. Бечерелер жөө келет ушу. Машинасы ham жок ошолордунчу алдында. Неге чоң болуп атат? Продуктасын көтөрүп келгенге, жеп эле чоңдор жеп алган, жалтырап семирип жатышат. Ак үйдү ушул жерге салып койсо ham болот эми, борборго салбастан. Ушул жерде ошо 120 депутат, жогорку кеңештин депутаттары келип ушул жерде таза абада дам алганча иш кылса болот да. Эсемлер кирип алсачы бизди куттуп ошо бак. Биздин мал коюбуз мына Өзбекстандын чек арасы жабылгандан бери биз тынч жашап калдык. Койлорубуз өтүп кетет, малдарыбыз өтүп кетет. Кирсек балдарыбызды урат, токмоктойт. Керек болсо мына чек аранын сыртынан сүр көрсөтөт. Автоматтарын такашып. 62 коюн алып кирип кеткен ошо Өзбекстан. Менин атамкын 32 коюн алып кирип кеткен. Канча жылкылар. Бу жер ачылса эле баардыгын алып кетет дагы. Биз дагы азыр ошондо азыркы учурда деле ошол жакка мал жылкылар өтүп кеткен учурлар болобу? Ой, өтүп кетсе эч нерсе кыла албайбыз. Бер десең бизге автоматын такайт, башка кылат, сүр көрсөтөт. Өтүп кеткенден кийин бер дей албайбыз. Же оякта бир кыргыз жок мынтип айдап ийген бияка. Мал кою жок, кала беребиз. Ошон үчүн балдар, кыздар бардыгы жаш балдар ушул жерге келип кой мал багын чек арадан бияка багат. Шархан сайдан наракка өткөрө албайбыз. Өтпөйт дагы. Өтүп кеткен болсо жок. Айбайт, эртең ана жерден Шаркандардан ана жерден наракка буруп алат бизде суубузду. Мына көпөрөнү деле оңдоштун кереги жок, бизге кереги жок. Кыскасы чек аранын ачылган бизге кереги жок да. Мына Султан меме Советоват жакка өткөн көпөрө бар го. Өздөрү бузган. Биз аны эч качан Кыргызстан бузган эмес. Ошону оңдобой койсо деле биз ыраазыбыз. Себеби биз кулабыбыз тынчып, тынч жашап калдык. Көпөрөнү бузуп ташашты. Өзбекстанчы Лениндин убагында көпөрөнү бузуп кески таштап коюшту. Ого биз каршы деле эмеспиз. Малыбызды одон аракка сатат. Мунусун буягына сатат эле. Эми азыр тынчып калдык кичине малыбызды талалга кагып коюп, жаныбыз сак тынчып калды. Эми булар кирсе дагы эме кылат бизди. Чагырага киргенде булар алып кирип кете берет. Бербейбиз, биз тегиле бербейбиз. Жерге келсин ошо. Президент болсо ham Садыр Жапаров ham келсин жерге. Неге берет биздин жерибизди? Өзбекстандын немеси ар 2 саат алмаштыратын машинасынан көрсөтүп койсоң жакшы болот эле. Азыр промой кетти да муну? Ооба. Ана көрсөтүп кой эмелеринчи, мына ар 2 саат алмаштырат. Ошондо солдаттар 2 саат ар 2 саат алмаштырса кандай болот? Ар 2 саат алмаштырышат да бу жерде. Солдаттар машина менен алып келип алмаштырып кетет. А биздики болсо аялдар айтты го азыр. Жөө, колунда бир колунда продукта, бир колунда автомат. Өздөрү зорго. Негизи сиз бул жерде түнүндө эле калып атасыз да? Түнү күнү ушул жерде калып атабыз. Ошол боюнча
сүйлөп берип койбойсузбу келиңиз? Жок, неме кылсак кой, эми көрсөтүп эле койчук да. Түз эфирден сүйлөп бербейсизби эки? Мен сөзгө жогоракмын, ачыгын айтканда. Жакшы сүйлөй турганда көрбөсөк, маанисин жогорок экен. Жергиликтүү эл ушул боз үй тигилген боз үйдүн ичинде түнү калып атышканын айтышты эле. Мына бул жерге азыр ооза ачарлыкка даярдык көрүп нан сууларын алып келишиптир. Ошондой эле мына жерде движок деле көрсөңүздөр болот. Байке, сиз бул жерде жакшы билет экенсиз негизичи. Эми чоң эле кишкенсиз, эми ушул жер төрөлүп өсүпсүз. Негизи мурда эсир убагында же эсирден кийинки убакыттан кийин бул жерде эмнелер бар экен эфир көрүүчүлөрүнө көрсөтүп айтып берип кала аласызбы? Бул жакта негизи азыр зымдын аркы жагында эмне бар эле? Ана жигиттен ушел. Келиңиздер эми. Өзөк айтып кой. Мен жаман көп сүйлөп койдум. Келиңиз. Кайсы немеденсин? Клоптон. Клоп деген сайт. Чагат экенсиң да. Эми бизден туулганда мына жерде кезип убакчы элек. Эшек минип келип алып, ат минип келип алып, жөө келип, элдин кезүүсү кою баары жерде багылат эле, мал кою. Азыр деле көрүп аткандырсыңар, мына эми жайлоого кыйласы кетип баштады, жан сактайт калгандар. Ана койлор узурат, малдар
балдарыбыз жүрөт. Мына Николай Танаев да ошол келип, мунага чейин тосулуп, мынелерге үйлөрдү салып берген эле. Ошолор келип, анан бу жерде өткөзүп берип, биз тынып калдык эле. Мына жерден канча жылкыларды, буну айтып деле атышат эми элдин баары. Билишет. Şu Kırgızistan'a karagan yer. Muna bizde şu su tosip turatdı muna görüp turganыңар. Uşugadan ötpeyle koysa жақсы болот эле да. Biz de tınç жашап калдык эле. Эл балдарыбызды деле беймарал айдап, муштай балдарыбызды деле кой багып, мал багып жерде жүрө берет эле. Эми мына жака өтсөк коопсузданып атабыз да биз эл. Коркуп атабыз эми. Малыбыз өтүп кетсе салып коюп, камап алып, ала албай. Нол жактагы азыр бузулган имараттар мурда эмне болчу бул? Мына жерде бузулган имараттар бу жерде мына платинаны салганда завод болгон, бетон завод. Анан убактылуу жашаган барак бир бала деп али түрөмчүктөр бир нерселер жашайт эле. Бу жерге биз түшүп базарлык кылып турчу элек. Кирип чыгып турат элек, базары бар эле. Биз атам мына бакта карап эле. Мен ошол жерде муштайман эле чоңойгон мына баг эле. Колхоздун айтакын Ташировдун багы эле. Ошол жерде эле чоңойгонбуз, мал кой багып баарыбыз. Мына балдардын баары эле чогуу ойноп эле кой кезип багып. Эми мына жерди бербей эле коюш керек эле да. Муну бергендин ордуна бул өтө анаяктын 1000 гектар, 500 гектар дейт. Одон өйдө жерде бул. Өтө таги түгүн ойлоп көрсөң мына эми карайм баары оштан бери эле баарын көрүп турасың өзүң деле, журналистсиң бекимсиң. Ana o bar жоқтың бары көрініп тұрады. Берді гүлдетіп береді, бізді өте албай қалабыз да. Ошон үчүн мына жер ушул эле боюнча деп элдин баары эле ушинтип мына аялдарыбызды көрүп атасың. Баарыбыздын ичибиз атышып атат. Ушу түнү деле уктай албай кыйналып атабыз. Күндүзү мынантип чыдай албай келип отуруп атабыз. Мына балдар мынантип желектерин неме иштерин азыр талай иши боло турган мал болуп калды. Ушу талай ишин ham таштап ушинтип атышат да. Jaksaydan bolдар kelip kıjalat bolup. Narkı platina jakты деле көрсөтүп койбойсуз жүрүңүз. Эми платина jakты көрсөтүп койгула, сен мен зор отуруп алдым эле. Бел ооруп, көрсөтүп койгула. Адамдар келгендер, сүйлөгөндөр бар. Келесиң сүйлөп бер. Булчу азыр бардык эле Кыргызстан жери, бу жерчи о туура жолдон бuyagы Каныбаттан бери. Азыр булар бир жеңинен кол чыгарып, бuyagы барпыга жеткирген колун. Бир колу чыкпай турат азыр. Экинчи колу жеңинен чыгарса бул бuyagы өзгөн менен барпыны мындай кучакташ керек да ою. Анан булар сураганы о мазарда мындайынан чыгарган ою боюнча. Мына ол турган о жердеги эски Ташировдун дарчалары бузулуп кеткен. О жерге булар имарат куруш керек. Мына капталдарга бак тигиш керек. Мына өдөгө катта неме коюш керек. Бочка суу топ куя турган. О суудан булар тамчылатма кылып туруп дарча кылат бу жерде. О Каныбаттан мынандайына тегиретип челек менен ойноп кете турган зона кылып коет оңой эле. Бул бизге таш болсо ham ол Арашандан берген 100 эмес 1000 гектар жеринен кымбат турат. Бул жер канча сууну тозуп турат мисалы. Көп сууларды. Олорго ошончолук кадырлуу, пайдалуу. O yerden Arashan'da 100 emez 1000 гектар жер берсе ham арзыбайт bunun немесине. Азыр жүрсөңүз беки бул жакта азыр айтып атышат да бул бир 3 жыл мурда деле булардын вишкалары арка жерге чейин келелек болчу деп атышат да. Ошондо ошол эл айтып аткан 3 жыл мурда алардын вишкалары каерде турган болчу алар? Келиңиз беки, келе бериңиз. Бул бу жерде вишкасы жок эле. Ана гана Карал каналысы болчу эле. Мен бу жерде 30 жыл, 40 жыл коюп акканмын. Мына ал вишканын турганына көп болсо 8 жыл, 7 жыл болду да. Бу өтө күчтүү вишка деген. Американский бир бала да ичинде плиталары ham бар, ысытып турат булар солдаттары, ошушубай. Буну кийин Танаев келгенден, чегара неме болгондон бияка жылдырган. Булар ак үйгө дери кирип барган. Бияга ол жондан ылдый түшчү эле. Мына ал аспалга чыгарбай койгон кийинки күндөрү.
Özbeklerдің қиындары. Бұға адамдар алы неме алда шықпай жүрген да, емі барған сайын шығып отырады. Бұл көл азыр бұл тагын алып алғандан кейін Өзбекстан жері болады. Қаласа сақтайды, қаласа қой береді суны. Азыр бізден ылдыйдағылар тұрады жөнлі. Олардың егінін оңайлы қысады судан. Азыр өзінің мемлекетіне жетпей тат бұл су. Арадан зор қылы береді суны Қырғызстанға. Қырғызстан жері үшін бұл. Тагын алып алғандай болды, пішті деп қойыр. Байке, ошондо азыр айтсаңыз, так кайсыл жылы булардын вышкасы бул жерге көчтү да? Так кайсыл жылдары? Онусын жакшы неме кылып койдум, кийин менен чыкпай коюп. 10 жыл болуп элек да мына вышкасы көчкөнүнө. Болса 5 жыл, 6 жыл болду вышкасы. Ама ортосуна мынандай айдап неме кылып койгон, адам басса, мал басса түшө турган кылып. Байке, келсеңиз эме вышка тууралуу эме. Вышка негизи азыр бул вышка бул жакка көчкүчөктү, мына жакка келгичекти. Она жерде милициялардын посту бар эле. Кийин булар милициялар кеткенден булар погранга берди, солдаттар коруп атат. Ошондо солдаттар мына жака жылды. Биринчи бар нар жакта эле. Мен 1-2 жыл болдум мал багып жүргөндө ошол жакта эле да. Кийин булар бер жака жылыптыр да солдаттарыч. Ана решеткалар нар жакта эле да. Кашаларчы. Ошол биринчи шоң жакшы билебиз бу жерлерди. Ошондо сиздер тиги плотинанын кайсы жерине чейин барат элеңер силер? Басып, кайсы жерине чейин баргансыздар? Биз наркы ортосуна чейин бара берет элем мен. Чектөө жок эле. Чектөө эми тааныш милициялар бар эле, өзбектердин милициялары унчукпайт эле алар. Олмолду баякындай эле го. Унчукпайт эле да, барып ойноп келип жүрө берчү элек. Жерди шыкталышы баягы Ташкентте жардыргандан кийин ошо адам киргизбей койгон. Каттык тозгон ошондон кийин. Ого дере мына балдар мал багып ошо жерге кире берет эле. Ака дос болуп. Ошо Ташкенттин немесине кийин ошо тозуп, ошо киргизбейт, адам жолотпой койгон жерге. Өзү биздин солдаттар нарагын Өзбекстан караш керек. Платина бирагын Кыргызстан караш керек да негизи. Азыр булар эки жагын тең жер биздики болсо ham өздөрү карап атат Өзбекстан. Биздин бийлик иштебей атат да. Көрүп атасың солдаттардын акыбалын, турган вишкасын, камыштан. Бир күйгөн адам жок да. Yerге келген заставалар деле, башкасы деле келип кетип эле жүрөт. Кабар деле албайт булардан, военный министрлер немелер, жашоон кандайам деп сурабайт. Шалпактап жөө келишет, автоматын көтөрүп алып, итин ээрчитип алышат. Жок дегенде ошолорго бир машина берип койбойт. Унун, тузун, майын эшек артып алып келчиле. Эми гана бир 2 жыл болду машина менен каттап калышты. Шунчалык кароосуз калган биздин военный. Ана кайсы арына айтасың? Кыргызстандын алсыздыгына болот. Түнү калып аткандардан барбы? Түнү канал, түнү ушул жерде калып аткандар. Эми бу жерде балдар бар калып аткандар. Азыр ошолордон деле интервью алып коелу. Кимдер калып атат түнү? Түнү оякта калып калышты, кетишти. Олар исмен менен айга түшүп кеткен окшойт барды баягы. Исмен эмес, күндө мен ушерде кала, ушерде жүрөбүз, күндө. Ушерде мен, ушерде жашайм ана жерде. Күндө ушерде карап, ушерде. Бу жерде башта солдат деле жок эле биздин солдаттар. Биз өзүбүз эле ушерде мал баккан балдар коруп алганбыз. Мына жерде милициялардан бери кууп бардыгынчы, солдатынан бери кууп жерден чыкканбыз биз баштачы. Автоматын алып койгон айсаң, ушуга алып койгон да. Автомат эмелерин алып, силеттерин алып, 1-2 жолу атып берген буларчы. Башында эмнеди коруп алган да булар, өз башымчачы. Кийин кууп чыкканбыз буларды өзү сүрүп эле. Ошондо солдаттар жок эле. Дөңдүсүнө чыгышкан беле, кандай? Мына асфальт жолдон кармаган. Бунун өлкөлөрүн милициялары алыгы солдаттар сүрүп. Малдарды алып кете берген да буларчы. Кармап, акча алып, ошондо издевательство кылышкан да булар. Кийин ошондо биз кууп чыкканбыз булардычы, өзүбүз 5-6 жолу кууп чыктык. Бу жерден кийин анан жерге солдат коюлду, граница тоздан чыкпай калышкан буларчы. Ошондон кийин. Ошо. Мунун келечеги
жок, бербеш керек. Бу жерде ошо мал баккан балдар эле баштан бери коруп жүрөт элдер эле. Биз солдаттар келсе 15 жыл 20 жыл болуп калды Алимбекке келгенине солдаттар. Одан башта биз өзүбүз эле коруп жүрчү элек бу жерде. Кыргызстан солдаттарына келген. Бу жерден ошо милициялар менен урушуп, талашып, солдаттар менен урушуп, талашып булар кууп чыкканбыз биз сүрүпчү. Ошондой элем. Мен оюм боюнча бул. Ал жерде 1, 2, 3, 4, 5 жылга болгон болсо, ошо маалда Өзбекстанга 5 жылга, 6 жылга карайт деген. Одан нарагы өзгөн райондукун нарагы сузактык болгон. Булар сүрүп кече кийин наркы Перевалга дери барды кашасы. Кайра эле менин оюм боюнча өздөрү сүрүп барган жерде эле берип койду 1000 гектар деп. Бул мына жактан берген жок менин оюм боюнча. Ачык эле да. Анан бул жерде 1000 гектар жери бул көлдүн бир алакандай жерине арзыбайт. О жерге суям чыкпайт, башка мал кой, немеге жайыт деп барпылыктар неме кылып аткандыр. Бирок мал коюп 1 күндүк, 2 күндүк мал коюңу жесең деле 2 күндө, 1 күндө тоёсуң, ичиң өтүп кетет. Бул суу өмүр бою тура турган жер. Азыр мындан аркы кадамдарыңыздар кандай болот? Эми эски Танай чийген чек ара боюнча тура берсин бу жер. Ошол эле бизге. Кадамдарыбыз эмне ушу жерди бербейбиз бизчи. Кимиси келсе ham Өзбек эле курчу эле өзүн жерди бербейбиз биз. Кимиси келсе ham. Ошо ачык эле айтып коюш керек эми. Камчыбек Ташиев сүйлөгөн сөзүн эми алсын. Кол коюп койсо колун өчүрсүн ошо. Биздин жер тынч койсун да, короче. Биздин тынчтыгыбызды бузушпасын эч кимиси. Чоңдор болобу, кимиси болобу. Ооба, карта боюнча бизге карайт. Муну азыркы немеде кылып атпай, буну Танаев келгенде алып койбоду. Мына жерде бизди неме кылбай, уларды бардык техникасы нарга түшүрүп жүргөн. Түнү калып аткандар деле бар бул жерде? Бар. Түнү калып аткандар сүйлөп бербейсиздер беле? Бар. Калгандар жок азыр. Балдар бар да бирок. Калган балдар бар. 86-жыл. Түндө ар бир поколениядан балдар калып атышат. 86-лар калды. Кече бүгүн 86-лар калат экен. Кече жаш балдар калган экен. Кимдер экени анык эмес, бирок күндө баягы карантинде дагы турдук го, жолду тосупчу. Айылга ашыкча машина киргизбей. Ошондой болуп турабыз. 1 жыл болсо 1 жыл, 2 жыл болсо 2 жыл. Биз жер берербей, наоборот алайлы деп атабыз биз дагы элге окшоп эле. Тура? Же берелби только? Алайлы да, биздин өз Кыргызстан кичине го. Неге биз бере беребиз, олар берет? Биз деле бере беребиз, кичине Кыргызстан деле. Ошондо азыр канчанчылык балдардан канчанчы балдарга чейинки балдар калып атат ошондо? Азыр бир эле поколение калат бүгүнкүгө. Эртеңкиге кийинки поколение калат. 87-лер калат, анан 88-лер калат. Күндө бир-бирден. Эгер узарса дагы кете берет да. Эми 10 бала, 20, кайсы поколениеде канча бала ушул же айылда болсо бардыгы калат да. Ошондо бул жерде жашагандай болот. Ошондо азыр тигилген боз үйдүн ичинде калып атышабы? Ооба да. Анан башка кээ машинасында калып атат. Боз үйдө эле кече эле тигилди өзү. 5 күн болду. Машина деле отуруп атышат. Сыртта деле жүрөр, көнүп деле калышты балдар суукта. Негизи бул жерге Кыргызстан аскерлери келеби? Кыргызстандын аскерлери келет, эми биздин Кыргызстандын аскерлери аз да, 2 же 3 келет. Канчасы коруйт бул жерде? Точно канчасы экенин билбедим го, бирок болсо азыр менин өзүмдүн оюмда бул көрө элекмин. Бир 10 солдат бардыр да бул жерде, часта. Эми мен оюмча. Анан бул жерде азыр мына көзгө көрүнүп эле турган өзү вышкан өзү 6 жетип турат. Ар биринде бирден. Тура?
Телевизион көрөрмандары, дагы бир ирет эскерте кетсем, биз азыр Кара Суу районуна караштуу Ынтымак айылындабыз. Бул жерде жергиликтүүлөр Ынтымак айылынын тургундары, 70тен ашуу тургундар. Бул жерде азыр Кемпирабад суу сактагычынын жээгинен ошол плотинасы жактан 50 гектар жер берилишине, Өзбекстанга 50 гектар жер берилишине каршы нааразычылыгын билдирип чыгышты бул жерге. Алардын айтымында бул жерге нааразычылыгын билдирип чыгып атканына бүгүн 10 күндөн өттү. Ошондой эле бул жерге боз үйлөр тигип түнү калып атканына 5 күндөн бүгүн 5-күн экенин айтышты. Эжелер, кайрылуңуздар болсо, кайрылуңуздарды айтып койсоңуздар болот. Кайрылуңуздар барбы негизи? Кайрылуңуздар болсо, кайрылуңуздарды Ушу кайрылуубуз ушу жерибизди келип чечип берсин. Эми элди орозо күнүндө орозо оозубуз менен ушинтип келип отурабыз. Мына чоң дебей, кичине дебей аксакал аялдар келип отурат, аксакал кишилер келип отурат. Ушу бизди кыйнабай келип, эртерээк келип чечип берсин Камчыбек Ташиев. Бирок бербейбиз, кашыкканыбыз калгыча күрөшөбүз. Жер бергиче жан бер дейт, жан беребиз ушул жерде. Чек араны өкмөт салбаса биз ушу аялдар тизилип туруп чек ара болуп беребиз балдарыбызга. Келечектин муундарына. Өзүбүз үй салбасак да ушу жерге чек ара салганга муктаждыгыбыз бар да. Эл көптүк кирсе көл болот дейт. Өзүбүз чек ара куруп алабыз. Эми көптө пул топтоп жок дегенде балдарыбызга битте бышка куруп беришибиз керек экен. Мына солдаттарды карачы. Бир жакшынакай болуп, машина менен алып келип, машина менен алып кетип атат ар 2 саатта. Биздин Кыргызстандын балдары болсо автоматын атып алып лөлүк окшоп беселер бир камыш эмеге келип жашап атышат. Онун көрөктү бизди ошо битте бышка болсо ham куруп беришибиз керек экен, анан Алматылардан алып келип. Бу чоңдор билбейм, чоңдор эмне чоңоту. Толколор жеш керек. Мамлекеттерге банк ачыш керек, магазин ачыш керек, фабрикаларды ачыш керек олар. Ошо менен жашап жүрөт да, олар элдер биз үчүн күйбөйт олар. Биз Камчыбек Ташиевди, Садыр Жапаровду биз үчүн келди, жаман сүйүндүк. Биз чышлар оңойт бизди. Балдарыбыз жакшы болот деппиз. Кайта келип баары жогубузду сатып атат мына. Биз кайкарабыз эми. Орозодо отурабызна какайып, күнгө күйүп. Бирок баары жерибизди бербейбиз. Жер бер десе балдарыбыз эликке чыкты алды. Жер жок. 50 гектар жерди берип беребиз Өзбекстанга. Бербейбиз биз агары. Балдарыбыз үчтөдөн келин жашап атат. Жер жок деп беришпейт. Nerede versin buna? Neresi çakşı zerike? 100 kal valla. Arke bana versin ben de. Ne deyim? Bu hurmatlı bizim çoğunlar. Sizlerin kursağınlar tok, kaygınlar yok, baldarınlar kalagan jeriңерде Moskva desеңер Moskvaga, Germaniya dese Germaniyaga okutkanга akıl alыңар, kudretiңер толук жетет. Биздин болсо 4 сотик жерибизге, балдарыбызга жер алганга кудретибиз жетпейт. Силердин курсаңар ток, кайгыңар жок. Ошентсе да эми ушул жерибиздин ушундай сонун мекин, көл, деңиз байлыгыбызды Өзбекстанга өткөзүп берип коюш силер үчүн шармандачылык да. Уят, ушунча жерде отуруп куураганы куурап атат, кыйраганы кыйрап атат.
Bizden su alıp ketip Özbekistan'ın köldep jona Güldeycan bolup Taşkent hakikat Taşkent bolsa bizdik olsa kak kuğray bolup kaldık. Hurmatly aynalar Sadıkul oyunlar el deseňer uşa gelip bizdin ahwalybızdy görüşerdi, jeribizdi, elibizden Özbekistan'dan ajratып berişiňerdi. Uşunça köpçülük suranabız. Zat degende berbeýiz. Gelseňer gelgile, gelmeseňer biz dagı Özbekistan bilen matışkanга çeyin barasa. Jeribizdi berbeýiz. Kalagan gelecek üçün. Ova. Şu jerde alıp kalsak. Uyat demi uşunçalyk Ketip kalsa kanday Sadır Japarovna taşıyıp bir yıl mesela